Кызыл Кыя шаары, Южныйдан жер үй сатылат. Жеринин аянты 19 сотых, үй мына ушул үй. Бул забор БАТМУ университетинин забору, мына ушунун бет маңдайындагы үй. Болжол. Тушта көрүп турасыздар, Кадамжай району деген жазуу бар. Ошол жактан келсеңиздер дагы болот, БАТМУ университетинин алдынан келсеңиздер дагы болот. Мына ушундай болгон үй сатылат, туугандар. Жүрүңүздөр, үйдүн сиздерге бир катар көрсөтөйүн. Аябай кенен огороду менен, бак дарактары чоң жетилген, гилястары бар үй. Мына ушул үй. Үй тез аранын ичинде сатылат. Мына ушундай. Жеринин аянты 19 соток, кызыл китеби бар. Учурда үйдө квартиранттар жашап турган учуру. Бул жакта мына ушундай огороду, баняга, жаткана. Кызыл Кыя шаарынан кенен жери менен жер үй издегендер болгон болсо, мына ушул үй сиздер үчүн. Эгер туура келген болсо, байланышып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул жакта дагы временка, навестери бар экен. В целом үй мына ушул. БАТМУ университетине жакын жанаша жайгашкан үй. Арыкта суусу кенен. Бул жагында дагы арыкта суусу бар экен. Огородунун аркы жагында дагы огороддо суусу бар экен. Бул жагында дагы арыкта суу агып турат. Мына ушундай болгон гилястары. Бул жакта чоң жаңгагы бар экен. Мына ушундай болгон жер үй сатылат. Эгер жер үй сиздерге жаккан болсо, биз көрсөткөн номерлар менен байланышыңыздар. Дареги боюнча дагы бир айта кетсек, бул БАТМУ университетинин забору. Утушта Кадамжай району деген жазуу бар, центральный жол. Ошол жол менен келсеңиздер, үчүнчү, төртүнчү үй. Бул жака Калтак, Бозго чыгып кеткен жол. Мына ушул жолдун боюндагы эле ушул жер үй.